арнаймын сага ырымды лейли деп окуй баштады да. Айтайын болгон сырымды лей. Ой, сен эмне кыласың ан дейт. Анан мага өзү Түгөлбаев айке жанагындай баа бергенден андан башка бирөөдүн баасын деле керек жок. Ырларыңыз бүт өзгөн деген өз кескен ырлар экен да. Ошондой. Анан ошолордун жаңырлары чыкканда биз ооруп калчубуз. Бизде ошентип ооруткан кайрыктар, оондор жок. Ал мен оон чыгарганын билип кой турдум да, ойно деле келбейт да. Карагыз айтчы карагыз, ал күндөрдү кайдан табабыз? Анан өлө албай жатып, бир куплет кайрымас менен мен оон чыгарам ошо 4-класста. Анан бул ойлонуп отум, бул кайсы оон эле депчи. Бир аз угуп келип, кандай экен дейт. Түгөлбай агай Лейлини ырдаса бир жылкы союп той берем деген. Жылкы эмес, төөдө эле союп чыгамакчысы болот мага. Азадин ким байлайын дейт. Ал биздин клубда ырдайт дейт. Десем, Өзүңүздүкүнчү. Мен өзүм ырларым деги эле эл чогулган жерде дос-постун арасында да ырдыбайм. Негизинен эле Түгөлбаев айкенин ырларын ырдайм мен. Армандашым, жар болдуң кимге сен, карагыз, аппак кар. Ырдап атканын өзүм телевизордон көрүп калдым да. Армандашымды болсо биз эми Элмирбек экөөбүз аябай жакын элек да. Бактылуу болсоң экен, бактысыз бактысыз. Эй армандашым, арман. Кээде анча-мынча саясатка кирип коюп сөзүбүз бүтчү эмес. Бир алтын доор келип кеткен дешет да. Калмурат эрте кетип калды. Жөнөкөй оончу эмессиң депчи. Сиздерди Улуттук университеттин филармониясы деп койчу экен. Байка мен 7-этажда жүрмүм, ойлаңыз азыр таластык жаныма секип. Амансыздар бардактуу көрүүчүлөр. Биз бүгүн да сиздерге жакшы бир маек тартууласак деп турабыз. Бүгүнкү каарманыбыз маданиятта, саясатта, жетекчилик кызматта, журналистикада, оончулукта өз орду бар. Бир сырдуу, миң кырдуу Кубат Болотканов агабыз. Саламатсызбы Кубат байке? Кош келиптирсиз. Рахмат. Мен жогоруда бир нече тармакты атап өттүм. Сизди жүргөн, сиз аралашып жүргөн. Бирок ошолордун ичинен мен сиздин алгач оончулугуңузга токтолгум келип атат. Ошондон сөздү баштагым келип атат. Кандай болду? Кимдерден таасирлендиңиз? Мен оончулук жөнүндө бир нерсе айтсам күлөсүң да азырчы. Мен 4-классты бүтүп, анан ушу Бишкекке жайкы каникулга келип, анан ошондо 5 оолгор байкем бар болчу буякта. Анан ошол жүрдө мага кийим кечек алып берейин деп ойлосо керек. Анан азыркы ЦУМга келип, кийимдерди, бут кийимдерди көрсөтүп келатат да. Мындай бурулуп карасам эле бир жакта жалаң аккордеон, комуз, гитара саткан жагы туруптур. Мен ошондо бурулуп каяка баратсың дейт да. Мен бурулуп барып эле карап, мага эми ботинкеңиздин да башканын да кереги жок дейт, аккордеон сатып бересизби деп атпаймынбы? Ой, сен эмне кыласың ан дейт. Же тартканын билбесең депчи. Мен бир аз билем да коем. Бирок билбейсиз. Билбейбиз да, каяктан билебиз. Анан бир аккордеонду алып туруп, анан мен аккордун түшүнүк дагы жок да. Аянда 1-2 ырды кичине ойногонду билчүмүн да. 1 ырды, 2 ырды ой, сен карап отура бересиз ушул жерде деп атат. Анан ушу менин көңүлүмдү карады окшойт да. Мейли эми алса алып берейин деп. Анан аккордеон алып берип коет атпайбы. Эми анда бир баштык алтын алып алгандай сүйүнгөм да, ушунчалык сүйүнүч бир. Анан ошо менен байкемдин үйүнө барабыз. Ошондо 4-классты бүткөн убак экен. Анан ушу бир эле жагын кичине бир ырларды окшоштурмуш болом да. Анан өлө албай жатып, бир куплет кайрымас менен мен оон чыгарам ошо 4-класстачы. Азыр өзүм билем ошончу, просто эч ким билбейт. Анан мен мындай муну оон же болбосо муну ырдаш керек да дегим келбейт. Бирок өзүм күлөм да, азыр эсте болуп. Бирок 4-класста кызык да баарына элечи. Мен өзүм алыга чейин эстеп күлөм да, жана ары жок кишиге эле өккөн да. Анан ошентип барып жарым жыл, 1 жылдабы ушу аккордеонду жөндөп кеттим да бир аз. Ага чейин кичине комуз
менен ырларды черткенди чала була билчүмүн. Ушул аккордеондон бир топ ырларды ойногонго ушул мен комуздан кичине ырларды черткенди билгенимдей кадимкидей жардам берген да. Ошону кубалап эле мага отургузуп алып бирөө деле аккордеон же комуз үйрөткөн эмес негизи. Өзүңүздүн кызыгыңыз. Ушу чукулап отуруп, кээде ар ким черткенин, тартканын көрүп калып ошолорду окшош турмуш болуп жүрүп үйрөнгөнбүз. Кийинчи элге белгилүү болгон азыркы бир нече ырларды чынында мен сизди Лейли аркылуу, Кубат Болотканов деген ысымда Лейли аркылуу тааныдым. Лейли бул кызык, мен юридикалык факультетте окудум университетте. Биздин Манапбай Керимбаев деген агайыбыз бар болчу, сабак берген. Анан ошо агайыбыз эле бир күнү балдар сабактан тажадыңарбы? Студент кезде тажадык дейсиң да. Жок, тажаган жоксо окуйбуз деп айтпайт го демек. Тажасаңар, мен силерге бир ыр окуп берейин деди да. Анан эле папкасынан бир алмалды азыркыдай компьютер жок, жанагы машинкага басылган кагаздан алып чыгып эле анан арнаймын сага ырымды Лейли деп эле окуй баштады да. Мага текст ушундай жагып калды да. Биз ошондо 2-нчи курс болчубуз. Анан окуп бүткөндөн кийин сабактын аягында барып, алда ырыңыз аябай жакшы экен. Эгер копиясы болсо бербейсиз десем, эмне кыласың дейт. Жок, жаттап алып жүрөлү да. Ал мен оон чыгарганын берип койт турдум да, оюна деле келбейт да. Десем, бар деп анан мындай бир көчүрмөсү бар экен, ошонусун берип койгон да. Аны мен жатаканага алып келип, ошо коюп бир 3-4 ай жаткан жатаканада. Бирок 1-2 куплетин мындай жаттап алгам да. 1-2 куплет дейинчи. Өзүмөн аны атайлап деле жаттаган эмес, мындай. Сиңип калган, Өзүнөн өзү сиңип калган да. Анан бир күнү ушу сабактан кетип баратып, кыштын күнү ушу каңылдап эле бир оонду ырдап келатам да өзүмчө көчөдө. Анан бул ойлонуп отурум, бул кайсы оон эле депчи. Анан мындай даяр ырдайт го киши, каңылдап. Ошондой эле ырдап келатам, ошол эле маалда анан эстеп койдум, бул жана Лейли турбайбы дейт. Деп алып анан оонду жогото албайын деп общежитияга жеткенче ошону каңылдап келдим да. Себеби общежитияда эме магнитофон бар болчу. Ошого жаздырып калыш керек болду да. Бул өзүнөн өзү эле ушундай мындай эметем, даяр эле келген мындайча айткандачы. Даяр эле. Кийин эле бир аз канат куйругун кырып койду койсойчу, кичине тегиздепчи. Негизи даяр эле келген да. Анан жана магнитофон демекчи ушул ошондой аябай жаш кезиңде аябай көп сон кайрыктар келчү да. Балким ошолордун оондор жаралмактыр да. Анан ошонун баары жолдо эле калып кетти. Азыркыдай телефон жок, диктофону менен. Мен нота билбейм да. Биз баягы кыргыздар жапай музыкант деп коет го, ошондой жапайбыз да. Ошо менен же нота билбей, же жаздырып кое турган эч нерсе жок. Ошону менен талай бир кайрыктар азыр ойлоп ошого мындай ичим күйүп кетет да. Лейлини Улутман агайыбыз Түгөлбай Казаковдун кыргыз колорити жыттанган оон деп айтып жүргөнүн угуп жүрөбүз. Негизи 3-4 эле оон бар азыркылардан депчи. Эми Түгөлбай агайыбыз оончулуктагы магикан да туурабы. Анан мага өзү Түгөлбай байке жанагындай баа бергенден андан башка бирөөдүн баасын деле керек жок. Чын айткандачы. Мен үчүн мындай бүтүүсүз, анан укмуштай Жагымдуу болду. Жагымдуу болду. Себеби Түгөлбай байкеге жакса, болду дедим да. Анан бул боюнча да аябай 1-2 моменттер бар. Бир жолу Түгөлбай байке чалды да, ушу мен бир 4-5 күндөн бери ушу Лейли менен ооруп атам. Ошону эле ошонун тегерегинде да байке мен 7-этажда жүрмүн, ойлаңызса азыр таластык жаныма секип деп анан дагы бир жолкусунда эң башында телефон чалып калды да киши. Анан чалып бир залда экен да, филармониянын залыбы билбейм. Анан мен бир оон чыгардым эле, угуп көрбөйсүңбү деп калды. Болуп турбайбы деп эле телефондон күтөбүз. Анан телефондон уксам эле Лейлини бирөө ырдап атат. Залда. Залда. Анан бир аз угуп келип, кандай экен дейт. Ой, сиз чыгаргандан жакшы да байке. Десем эле, сен эмне айтпай жүрөсүң? Ушул сенин ырың бул деп анан мен сизди билет го деп ойлоп деп эле тигил бул деп калып калдым. Анан жолугуп шашпай өзүнчө сүйлөшөбүз деп. Андан жолуккандан кийин ушу Лейли боюнча мындай бир топ
мындай жакшы пикирлерин айткан да Байке. Да бир тамашасын угуп калдык эле. Сиз айтканыңыз бар экен го, сиздин тамашаңыз. Түгөлбай агай Лейлини ырдаса бир жылкы союп той берем деген. Жылкы эмес, төөдө эле союп чыгамакчысы го дейм ага. Эң негизгиси эми Түгөлбай Байке жөн айтпайт го. Анан ал кишиге мен ички урматым өтө жогору. Бала кезимен биз бала кезде магазин жака дүкөнгө бир нерсе алып келейин деп барсам керек, барсам ушу Түгөлбай Казаковдун концерти болот деп эме илинип туруптур да афиша. Башым жоготуп берейин дегем да жөн элечи. Анан концерт эми кечинде башталат. Мен түштөн кийин эле барып ошол жерде жүргөм да. Анан кечинде ал кишинен биз радиодон, теледен эле көрчүбүз да. Биринчи жолу тирүү көрүп, анан чыгармаларын өзүн ойногон, аткарганын көрүп, эми ал бир легенда болгон. Эми азыр айтсам аябай көп сөз болуп кетиши мүмкүн. Анан дагы бир кызык да, тиги бир жолу жана мен аккордеонду алып берген Байке, мен аккордеонду бир аз ойногонду үйрөнүп калганда айылга келип калган. Сенин түшүнүгүңдө эң мыкты оончу аткаруучу ким деп сурап атат да, ошондон бери 5-класстын тегерегим болот. Анан мен Азади деп атам да. Азыр эстеп күлөм ошону. Азадиң ким айлайын дейт да. Ал биздин клубда ырдайт дейт да. Десем, мен сага эмкиде Түгөлбай Казаков деген кассеталарын алып келип берем. Ар кайсыны башын сүйлөбөй, ошону угуп берген да. Анан кийинкисинде чындап эле ошо Түгөлбай Байкенин ал маалда жанагындай кассеталар болчу да, магнитофонго салып. Ошонусун, анан жана пластинкасын, сүйүү жазы деген эме пластинкаларын алып келип берип, анан мен ушу мектепте окуп жүргөндөгү эң бир өзүм таасирленип, мындай ырларын ырдап, эң жакын ушул музыкадагы оончу аткаруучу да ушу Түгөлбай Байкеге көп таасирлендим окшойт деп ойлойм. Алиге чейин эле мен өзүмчө жолдошчоро, тууган тушкан менен отурганда негизинен эле Түгөлбай Байкенин ырларын ырдайм мен негизичи. Өзүңүздүкүнчү? Мен өзүм ырларым деги эле эл чогулган жерде дос-постун арасында да ырдыбайм. Мен тамашалап коем. Өзүбүздүкүнө караганда өкмөттүн ырлары жакшы болот деп коем да. Армандашым, жар болдуң кимге сен, кара кыз, аппак кар, бул ырларчы? Эми булардын ушул ырлардын баары азыр өзүң санап өткөн ырдын баары бүт студент кезде чыккан. Бирок өзүңүз юридический деп окуйсуз. Окумактууларда кийин 3 жылдан ашык сабак бердим да. Анан бул жана жар болдуң кимге жаңылып деген дагы мунун оону мектепте эле бар болчу. Ушу 10-11 класстарда унутуп деле калдым азыр. Оону бар болчу, анан мен бир башка бир текст менен оон жоголуп кетпеш үчүн бир нерсе менен ырдамыш болуп коюп жүрөсүң да. Анан ошондон кийин мектепти бүтүп келгенден кийин мен мектепте эле Каныбек Иманалиев Байке менен мен мектепте окучумун, ал киши студент болчу, бирок мамилебиз бар болчу да. Анан шаары келгенде ал киши менен жолугуп, экөөбүз сүйлөшүп бары бир жүрүп, ал киши билесиз да акын ыр жазат. Анан Каныбек Байке ушундай мундагы ушундай бир текст болсо десем эле эртең кел деп койдум. Эртесине барсам 3 куплет кылып жанагы берип койду да. Анан ошондон бир жума өтпөй бир жерде мен ошо 1-курска өтүп жүргөн маалда бир туулган күн сыяктуу бир нерседе отуруп калып, ош жерде Розыжеде болуп калды Аманович. Анан эле мен жанагын ырдап берсем эле, сен алдан текстин жазчы могу блокнотко деп эле. Блокнотуна текстин жазып бергем. Андан бир ай өтпөй мен Розыжени алырды ырдап атканын өзүм телевизордон көрүп калдым да. Ошону мен эле ырдалып кетти ал. Анан быйыл ошол ырдын ырдалганына 33 жыл болду окшойт. 92-жылы ырдаган Розыже. Армандашымда болсо биз эми Элмирбек экөөбүз аябай жакын элек да. Мындай жолдошчулугубуздагы анан бир топ жыл кошунада жашадык. Анан
элдер ойлошу мүмкүн, экөө отуруп алып ырда берген окшойт депчи. Биз ырдачы деле эмеспиз, анда мында эле болобуз. Бирок экөөбүздүн негедир мындай сөзүбүз бүтчү эмес да. Ал көп өнөрпоздордон айырмаланып, негизи өзү көп окуган, интеллектуал болчу да. Анан бир туруп адабиятка түшүп кетебиз, бир туруп маданиятка түшүп кетебиз, кээде анча-мынча саясатка кирип коебуз. Ушинтип сөзүбүз бүтчү эмес. Анан эле бир күнү мен машина айдап кетип баратып, ошо радиодон угуп калдым да. Армандашымды ырдап атат. Анан токтоп алып чалдым. Сен айтып койбойсуңбу муну жаздыргам деп. Сен билбейсиң мен жаздырганыма 1 жылдан ашып кетпедиби дейт. Ошону менен ушу армандашым ушу Элмердин аткаруусунда алтын фондко жазылып өтүп калып калды да. Анан негизи эле мен бирөөгө моундай бир мен ушундай огонум бар эле, ошону ырдап берчи деп көргөн киши эмесмин, чынын айткандачы. Мен баягы жашыраак кезде жанагындай бир ар кандай шерине туулган күнбү билбейм, ушундай отуруштар көбүрөөк болот да. Анан ошондой жерде жолдон элден кармап алып эле ырдап кетишип келатат да ушулга чейин. Анан азыр деле бир билбейм 6-7-8 огон бар болушу мүмкүн, мендечи, бирок аны өзүм эле билем да. Себеби бирөөгө мен отуруп алпайм, мен моундай ырым бар эле, анан ушуну аткарып бербейсиңби деп айта албайм да. Ырларыңыз бүт өзгүндүгүн өзгөскен ырлар экен да. Ошондой, баягы өз окоттарын өздөрү кылып кетип баратышат дегендей да. Андан кийин чанан студент кезде жаралды дейсиз көпчүлүгү. Андан кийин келген жокпу кайрыктар? Азыр айтып атпайм, ошо бир 6-7 ушундай ырлар бар. Жаңы булар, андан сырткары булардан. Бирок булар жаңы болгондо кандай? Бери жагы 20 жыл мурун чыккан жаңы ырлар да. Бирок ырдала элек. Ырдала элек демек жаңы да. Башка эч ким билбейт да аларды. Мындай сиздин ушул ырларыңызды уккан ырчылар кайрылып көрбөй элеби? Менден дайым эле сурашат. Жаңы ырлар болсо бериңиз депчи. Баарынан берем деп коем. Ошону менен эле бүтүп келатабыз да мындайча. Эмне аткаруучу көңүлүңүзгө толбойбу же ал ырлар? Бул мен жөнөкөй эле бир жалкоолугум дейм ошол жагынанчы. Мындай ошол нерселерге бир олуптуураак мамиле кылып коюш керек экенин өзүм көкүрөгүмдө түшүнөм. Бирок моюн жар бербей эле жүрө берем да. Болуптур, берем жакында, тигил бул деп коюп эле келе берем да. Бериңиз. Ушул эфирден кийин буйруса унутпай биз да сурап туралы. Буйруса. Анан Кубат байке, кыргыз киносунда, маданиятында, театрында, сүрөт баардык тармакта дейт, бир алтын доор келип кеткен дешет да. Алтын доор өтүп кетти депчи. Азыр кыргыз музыкасына сиз ошол 10-чу катар, 10-чулугуна бир мындай сары эсеп салып көрөсүзбү? Азыркы абалы. Бул оор суроо да, аябайчы себептен да. Мен бала кезде радиолор болчу, бир кичинекей эле 4 буштук, кулагы темир мындай эмесин үнүн ошону менен жогорулатып анан ылдыйлатып. Ошол жерде бир жаңы ырлар чыкчу да. Ал же Түгөлбай байке, ал же Асан Керимбаев, ал же Жолдошбек Мамажанов, же Токон Эшбаев дегендер. Анан ошолордун жаңы ырлары чыкканда биз ооруп калчубуз. Анан радионун жанына туруп алып 2-3 болчу кээде. Биринчи сабын сен жазып кал, экинчи сабын мен жазып калайын деп кураштырып отуруп, анан ошол кайрыктар менен ооручубуз да. Анан азыр бизди ошентип ооруткан кайрыктар оондор жок да, менин түшүнүгүмдөчү. Мен акыркы жолу Түгөлбай байкенин концертинде жана балалык менен кездешүү деген оонун ошентип орун бала кездегидей болчу. Бизди баары эле болбой Түгөлбай байке эле оорутулат экен да. Илгеркидей, бала кездегидей эме болбой жүрөбүз да. Азыр эми ыр көп го негизи. Ооба. Биринен сала бир эле эстрада менен, жана башка менен чыгып эле жаткансыйт, бирок мындай көңүлгө толуп бизди толкундата турган ырлар бирин серин болот, бирок жок эсе да, жок эсе. Мисалы мен Болот байкеден көп күтөм, Токтобаевтан. Болот байке мындай олуттуу оончу деп эсептейм да. Болот байкеден күтөм, Асылбек байке Өзбековдун да жакшы ырлары бар да. Анан беш болгон Элмер досум дагы уштай оондор чыгарат эле да, көрөнгө окмуш болчу да анда.
Калмурат эрте кетип калды. Калмурат менен биз бир маалда окудук да, эмеде университетте. Алар филфакта окучу. Мен ошондо эле билчүмүн да. Какен мындай олуттуу оончу экенин билчүмүн да. Өзүнө да айтчумун, каке сен жөнөкөй оончу эмессиң депчи. Анан ал эмеге да укмуштай сөзүнө да аябай маани берип, мен деген акындардын укмуштай сонун саптарын суруп чыгып алып, анан ошолорго оон жаратчу да. Ал дагы эрте кетип калбады. Сиз ошол учурда юридикалык факультетте окуп, бирок кыргыз филологиясында окуган жигиттер менен дос болуп, сиздерди улуттук университеттин филармониясы деп койчу экен. Эми биздин бир укмуш доор болчу, ошол маалда эстейм да. Анан университетте жанагындай бир Ноорус бир нерсе болот дегенде, манасы айтып буркан шаркан чууруспай келет бир жагынан. Кыягым сүйрөп мен келем бир жагынан. Какен келет комузун көтөрүп. Небир зайырбектер туруп алып, эмелери менен, ырлары менен укмуштай. Анан улуттук университет чогулуп алып, өзүбүзчө жана ала тоо жазы деген болчу да ошол маалда, филармонияда. Ошону келип туруп, мындайча айтканда биз филармонияны жарып туруп биринчи орунду алып кетчүбүз. Манасчылыкты Рыспайдан ким талаша алат? Ушул күндө делечи, Ооба. Ошондой бир убак болгондо акындары өзүнчө оон чыгарган жигиттер, өзүнчө манасчылары. Сиздердин деле бир алтын доор болгон экен да ал учурда. Ошол сыяктуу болсо керек. Анан ар бир доордун өзүнүн кызыгы болот экен да. Эң негизгиси биз аябай мындай бир замандын оор маалында студент болуп калдык да. Мен кээде таң калам ошол заманда мындай аманасен чыгып кеткенибизге. Жана проездной деп койчу. Ошону берип койчу студенттергечи. Анан ошону автобуста, троллейбуста бекер жүрүп. Болгон байлыгыбыз ошол проездной болчу. Анан ушунчалык канчалык кыйынчылык, оорчулук болуп атса деле биз ошо жаштыктын деми күчү мененби ошону билип билбей эле өтүп кетиптирбиз. Мен азыркы студенттердин баары эле мындай кайкай эле кафе ресторандарда отурушат го баары эле. Биздин түшүбүзгө да кирчү эмес да. Мындай оор мезгил болчу да, ошону биз өзүбүзчө эле жанагындай бир шаң шокоттор менен жүрүп өткөрүптүрбүз. Анан Рыспай Абдыкадыров айтчу экен да. Мен эң жакшы оонумду али жаза элекмин деп жүрүп бирок өтүп кетиптир. Сизде да ушундай бир оондоруңузду бир салыштыруу бир эме болобу? Укмуш оонумду жазып койдум деген киши ал жаратпайт эчтекечи. Ал мен аны азыр мунусу бийик, мунусу төмөн турат деп оондорду да өзүм айта албайм. Баары эле бирдей эле негизичи. Анан эми оонду отуруп алып, кээ бирөөлөр оон чыгарам деп отурат деп угасың да. Бизде андай жок да. Келген кези бир маалы келип калган кайрыкты жөн гана кырмап калыш керек да. Анан ошондой бир жакшы кайрыктар келечекте келет деп үмүт кылабыз, бирок келер келбесин бир Кудай билет аны. Анан отуруп алып эле жөн эле баягы чапкылап жана чапкылап бээр жасагандай кылып, оон жасаганды алып болбой калат го дейм менимчечи. Келсе, келгенде келиш керек оончу. Келбесе жөн жүрүш керек да. Сон анан бирде айткан экенсиз, канааттануу болгон жерде өсүү жок депчи. Адам ошондо өмүр бою өзүн өзү канааттанбай жүрүп эле өткөнү дурусбу? Могу канааттанып алган киши негизи бул табият мыйзам ушундай да. Же алдыга жыласың, же артка жыласың да. Ток ордуңда туруп калбайсың. Эгер канааттанып мен кыйратып ойроттум деп бир кайсы бир нерсени ордунда турам деп ойлосоң жаңылышасың да. Ал ордунда туруу эмес, демек сен артка кетип бараткан болосуң да. Ошон үчүн колдон келсе, ал күч денсаулык болсо алдыга жылганга умтулуш керек да. Анан сиз учкунда, УТРКда жетекчилик кызматтарды аркаладыңыз да. Ушул жетекчилик кызматтардан алган сабагыңыз тажрыйба боюнча кандай болду? Кандай сабак алдыңыз? Эмне үйрөттү сизге жетекчилик?
мен учкунда башкы директор болуп иштеп жүргөндө ушул бүт Кыргызстан боюнча мектептерди жанагы окуу куралдары менен камсыз кылуу ишин моюнга алган да учкун. Окуу куралын даярдап, чыгарып, анан тышкары ар бир районго жеткирип да берчүбүз да. Анан ушул мага көкүрөгүмө зор канагаттануу берди да, себеп дегенде бул балдардын, келечек муундардын билимине, билим алуусуна бир биздин кошкон салым болду деп ичимде эсептейм да. Анан ошол жерден же арак, тамеки же курал жарак чыгарбай, именно ошол китеп чыгарган жерде жүрүп андай жумуштарды аткардык. КТРде болсо колдон келишинче эми таза түз иштегенге аракет кылдык. Даяр чоң машина мындай. Эгер аякта өзүңдү мындай туура кармап түз алып жүрбөгөн болсоң, ошол машина тебелеп кетет да, тебелентисинде калып кетесиң. Ана жерде мен башкы директордун биринчи орун басары болуп дагы иштедим, байкоочу кеңештин мүчөсү, төрагасы да болуп, анан эң негизгиси байкоочу кеңештин төрагасы болуп турган маалыбызда, мен төрага болуп турган маалымда биз биринчи жолу ак үй көк үйдүн көрсөтмөсү жок. Мен ачык эле айтайын, ак үйдүн кой деген кишисин дагы четке кагып туруп, эң мыктысын коебуз деп туруп, башкы директорду мындай эч кимдин көрсөтмөсүз түптүз ушу байкоочу кеңештин күчү менен койгонбуз да. Мен ошол маалдагы аппарат, президенттин аппараттын башчысы да чакырып туруп фамилия сунуштаган, муну коюш керек депчи. Мен ошол жерде эле ал кишиге айткам, мен койгонго болбойт депчи. Болбойт. Биз жана кандидат келип аткан талапкерлердин арасынан татыктуусун тандап туруп коюп беребиз, ал өзүңөргө эле жакшы болот иштин жүрүшүнө деп. Анан ошондой кылып мындай негизги байкоочу кеңештин түздөн түз милдетин түз аткарганга аракет кылдык. Ал болду. Мен Бишкек шаарында да бир срок, бир мөөнөт депутат болуп жүрдүк. Ал маалда дагы биз ошол маалдагы шаардын башчысын, мэрди сессия сайын сындап, кемчиликтерин баарын көзүнө көрсөтүп, айтып, анын кызматтан чегинүүсүн талап кылып отуруп кетүүгө мажбур кылганбыз. Бир комиссия түзүп, жана балдардын тамактануусу боюнча. Ошону бир айдын эле тегерегинде бүт алардын кемчиликтерин таап чыгып, бир сессияда ошол маалдагы вице-мэрди, ошол маалдагы жана билим берүү департаментинин башчысын, социалдык тамактандыруу департаменти дегенди жоюп, ОКП деп койчу, управление конкурентной политики депчи, ошол жерде бир жигит иштечү. Ошолордун баардыгын кызматтан кеткенге мажбур кылып, анан башкача бүт ошол милдеттердин баарын райондук билим берүү бөлүмдөрүнө жүктөп, мэрияны мындай түз таза иштегенге колдон келген аракеттерди жасаганбыз да, мындай жөн отурган эмеспиз. Анан ошондой нерселердин баардыгынан тажрыйба топтолот, бир топ кишиге жаман көрүнөсүң, мындай. Эми биз аларга жакшы көрүнөлү деп барган жокпуз да, аяктарга туурабы? Элдин милдетин алгандан кийин жумушту жасаш керек. Анан ошондой эң негизгиси тажрыйба алдык го дейм. Тажрыйба алдык, колдон келишинче таза так иштегенге аракет кылдык, кылып келатабыз ушунга. Азыркы масс медианын коомдук абалы, кыргыз журналистикасы, биздеги сөз эркиндиги. Биз убагында эгемендүүлүк алгандан кийинки эң негизги байлыгыбыз ушул сөз эркиндиги болду го дейм Кыргызстандынчы. Биз ошого калыптанып да бүткөнбүз да. Биз бир нерсени кемчиликти көрүп турабызбы? Аны бирөө айт деп деле айтпайт бизге. Баарыбыз айтып, бул биздин бир ата-бабадан келаткан кандагы касиеттерден окшойт да. Айтпасак тура албайбыз да. Анан биздин табиятыбыз, улуттун табияты ошондой нерсени, ошол касиетти басмырлап, ошол касиетти мындай жок кылуу аракети, ал орустар до поры до времени деп коет да, убактылуу эле нерсе, ал жок болбойт. Ал кандагы бүткөн касиет да. Ошон үчүн кыргыз баш кесмек бар, тил кесмек жок деп да айткан да. Анан бүгүнкү күндөгү сөз эркиндиги бар деп мен айта албайм. Именно азыркы убакыт боюнча сөз эркиндиги бар деп айта албайм. Бир канча жылдар мурдага салыштырмалуу азыр жокко эсе.
Бул бир. Журналистикада кайсы бир деңгээлде мындай жылдан жылга мындай өзүнүн формасын өзгөртүп баратат окшойт. Болбосо ончакты мунун эсиңиздерде барбы? Жер жайнаган гезиттер бар болчу. Ошолордун баары жабылууга мажбур болду. Телевиденияда күндөн күнгө эмелерин, көрүүчүлөрүн жоготуп келатат. Мен өзүм гезит окуп алганыма 10 чакты ыл болду. Телени деле анда-санда эле көрүп баратабыз да. Бул бара-бара келечек туңгуюкта. Азыр ошол журналистиканын жана мен айтканда формасы өзгөрүп баратат. Ошол өзгөрүп бараткан формага бирок деңгээл керек да. Деңгээл керек. Баары бир билим болмоюн, деңгээл болмоюн, ал журналистикада эле эмес, бардык тармакта керек нерсе да. Анан кээде мындай кесиптик даярдагы өзүнүн баягы алган билими тиешелүү деңгээлге жете элек мекендештер көрүнгөн жерлерде бир ар кандай чууларды салып берет. Мен ошого мындай көз карашым көп деле түз эмес да. Анан бизде ушул бир тенденция дейбизби, же эмне дейбиз, патриот адам десе эле же көчөгө чыгып кыйкырган адамды, же соц тармакта ызы-чуу кылган адамды эле түшүнүп, ушундай бир түшүнүк жаралып калды да. А негизи мекенчил адам өзү кандай болуш керек да? Мекенчил адам менимче мектепте жөн эле сабагын берип, эч кимге ызы-чуу салбай, кыйкырбай, көкүрөгүн койгулабай эле, бирок билимдүү балдар тарбиялап атса, ошол мекенчил. Ооруканада эч кимден эч нерсени талап кылбай, өкмөттүн берген маянасын алып, бирок оорулууга ушу өзүнүн адамдык дагы, кесиптик дагы бүткөн мүмкүнчүлүктөрүн пайдаланып, айыктырганга аракет кылып, далалат калып жүргөн врач, дарыгер, ошолор мекенчил. Биз акыркы ушул демократиянын жылдарында ушул нерсе болуп кетти да, жанагынтип эле өзүң айткандай көчөгө чыгып көкүрөк койгулап, ошондойлор популисттик аракет жасагандар эле мекенчил сыяктуу көрүнүп кетип атат да. Мекенчил адамдын өзүнүн табияты кичине башкача болот да. Ал өлкөсүнүн ар бир тайгаланып кеткен жеринде жүрөгү ооруйт. Жарым карыш жеринен ажырап кетсе отуруп алып ыйлашы мүмкүн. Тилин бирөөлөр кодулап тебелесе, ошого жаны кашайт. Өлкөсүн тетири жолго баратса, ошонун тилин тишине тиштеп отурганына ыйлашы мүмкүн. Ошону эмнеге мен ушинте албай атам депчи. Мекенчил адамдар кичине башкача болот да. Мекенчил адамдар керек болсо улутчул болот. Улутчул болбогонго да арга жок да. Мекенчил адам ушундай болот. Менин түшүнүгүм. Сиз ушул саясат, маданият, коомдук иштер аралашып жүрөсүз. Кайсынысы көбүрөөк жан дүйнөңүзгө жакын, кайсынысы менен көбүрөөк алектенгенде бир жыргайт жан дүйнөңүз болот го адамда? Жан дүйнөң жыргаган жагы албетте чыгармачылыкта негизичи. Анан мен өзүм башынан эле муну же кесип кылып албагандан кийин бул мага хобби да. Ошол жана өзүң айткандай жанагы сыяктуу жумуштардын баардыгынан адамды чарчайт, булганат. Ошондой убактарда ушу келип ошондой бир чыгарма жаратып жибербесең делечи. Сөзсүз эле отуруп алып жаратыш керек эмес да. Бир жакшы чыгармаларды бирөөлөрдүн отуруп алып, ошолорду ойноп, бир ырдап, ушинтип отурсаң, кадимкидей өзүңдү өзүң тазалап аласың да. Ошентип отурганга эч нерсе жетпейт негизи. Бирок андай мүмкүнчүлүк дайым эле боло бербейт. Бирок акынчылыктагы жайыңыз барбы сиздин? Канымча. Мен аман акынмын деп айтсам уят да. Уят. Чиймелеп жүрөсүз бирок? Жок, чиймелеп деле жүрбөйм. Мен кээде бир «Де-факто» деген газета бар болчу. Ошол «Де-факто» газетасы чыгып турганда чолпон, жеңиштер, мамилебиз жакшы болчу. Анан статья жазып, макала жазып берчи деп атат да, ошол маалда саясий абалдарга жарашачы.
мен эми отурган жазган элдин баары эле жазып атпайбы депчи. Мен муну башкача бир нерсе формасында жасап көрөйүн деп туруп анан аердем өзүмдүн аты жөнүмдү Кубат Болотканов деп жазбай эле башка бир нерселер менен башка аттарды коюп койчубуз да, анан мен саясий айтыштар жазып берчүмүн да. Ошолор мындай резонанс болуп кетчү убагындачы. Анан бирок көкүрөк койгулаган мен жазгам же мен деген жокмун ушул күнгө чейин элечи. Бирок алар өзүмдө деле сакталган жок. Өткөндө бирөөнү өзүм интернеттен көрүп калдым. Буганда ушундай сонун эмелер чыккан деп бир байкелер интернетке чыгарып койгон экен да. Ошондой эле бир керек болуп калган маалда жаза коюп, анан кээде бир айрым оондорума ушунун тексти ушундай болсо деп ойлонуп туруп өзүм жазып койбосом, атак мен мындай бир акын элем, анан ушу ыр жазат элем деп андай нерсем жок, чын айтканда. Бирок Чоюн байке, Чоюн Өмүралиев байке мени колоп жүрүп таап алып, саясий айтыштарды окуп калыптыр да. Анан сен ыр жазышың керек, сенде бар экен тигил бул деп бир экөөбүз чай ичип отурган бир ушинткен жайы бар болчу. Анан мен өзүмдө, адамдын өзүндө бир каалоо болуш керек да. Андай нерсе мындай көп деле жок да. Ошол оондорду буйруса угалы да, бир аткаруучулардын буйруса аткаруусунда. Учурда азыр кайсы жакта эмгектенип атасыз? Мен бир 6 жыл болуп калды. 6 жылдан бери Альянс Алтын деген компания бар. Ошол Тоген тармагында. Ошол жакта профсоюздук комитетинде төрага болуп иштеп келатам. Ошо 6 жыл болуп баратат быйыл. Сонун Кубат байке, бар болуңуз. Биздин маегибиздин соңуна чыкты. Атайын убактыңызды бөлүп келип бергендигиңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Сиздерге да рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, ушуну менен бүгүнкү берүүбүз соңуна чыкты. Кийинки берүүлөрдө көрүшкөнчө аман туруңуздар.